Түшүндүрүп коет экен. Тетиги жерде туруп, ошолбу же ал эмеспи десем, ошол болсо керек дегенди бат экен да. Ошо эттеги шо шо турбайбы дейт. Бир эле тил менен сүйлөшсө болот экен баткендиктер менен, оңой эле экен да. Чүйлүктөр менен көлдүктөр орус болуп бүткөн булар, бетиңерге айтып коеюн. Ушунчалык орусташып кеткен, орусташып кеткен. Той болуп атканда бир 80ге чыккан ападан: «Апа, небереңизге бата берип коесузбу?» — десем, «Да ну», — дейт мага. «Лучше давай выпьем за молодых, горько», — дейт. Каяка кеткен апабыз, түшүнбөй калдым да мен. Таластыктар казакташып кеткенсиңер, э? Атырык жатырык, кел атырык, бар атырык. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасында Данияр Жамиланы көздөй баратыры деп окудуңар беле? Ошентип жазып атабы? Казактарды ушунчалык сыйлайсыңарбы, билбейм, казактын «энеңди жыттайын» деген сөзүн ар бир сөзүңөрдө колдоносуңар. Кыргыздын сөзүнүн таттуулугун карагыла. «Э, энеңди жыттайын, бери келчи» десең, любой адам жылмайып басып келет, э? А казакта «энеңди жыттайын» деген энеңди искейин деген сөз экен. Аны таластыктар эмне кылган? «Энең искей, бери келчи» дейт. Жакшыбы? Эми Таласта эле энесин искебей, таластыктар Бишкекке келип алып, бияктагылардын энесин искеп атышат. Бияктагылар түшүнбөй атат, эмнеге энебизди искеп атат бул келип алып. «Эй, качан келдиң?» — деп, «Кечээ». «Энеңизге айтып коесуң» деп эле. Тил карап кой, э, тилди. Ош, Югославия. Өзбекти мен мурда сыйлачу эмесмин, азиттей сыйлап калдым. Өзүбек деп атын карагыла, өзүнө бек калк экен, өзүнүн каада салтын эч колдон мындай кой бербейт экен, чапанын вообще жоготпойт, э? Ушунчалык экономчул калк болот экен. Канча бир жылдан бери ушу эки топчуну аяп, чапанга эки топчу кадабай койду го, э? Ушундай топчуланып коюп жүрүшөт, умтуланып. Жаан жааса, допусуна, топусуна, допу дебедим мен да, топусун пленкага ороп туруп кийип алат экен, эй, өлүп каласың, как будто жаан өтпөй калчу деген. Топусу да бекем экен, танкка тебелеп кетсе деле ошол бойдон формасын жоготпой тура берет экен алар. Ушунчалык өзүмчүл болуп жасашкан, билбейм. Биздин кыргыздын калпагынан кар өтпөйт. Өзбек туугандардын сөзүн ар бир сөзүндө колдонобуз, э? Сениям, мениям. Эми сениям, мениям десеңер дагы нормально эле угулат экен. Аны да бөлөкчө обон менен айтат экенсиңер. Же оштуктар сексуальный калк болосуңарбы, билбейм. Аны да мындай кооздоп айтышат да, мындай сенам, менам. Биз мурда кыргыз элек, анан ой, тетиги жакшы жигит, бул жакшы жигит дечү элек, азыр сенам, менам болуп калдык. Давай ар ким өзүнүкүн айтекей болсун анда. Азыр эми биякта кафеге кирип калсаң, оштогудай болуп калат экен да. «Менюну алып келчи, чоң кыз», — десең, алып келип, «Эмне тамагың бар?» — десе, «Шорпам бар, лагманам бар, шашлыгам бар» деп отурат экенбиз да. Кошуп жеп коюп. Илгери спектакльге кирип калсаң, Манастын спектакли, ушу Манас жөнүндө болуп атса, комуздар ойноп, доолбастар кагылып, «Манас келатат, Манас келатат» деп кыйкырыктар менен ушундай Манасты тосуп алчу эле. Эми биз бир айдан кийин спектакльге кирип калсак, «Манас акам келатат, Манас акам келатат, Бакай атамам бар экен» отурат экен. Ошко барсаң эле «бачагыңды чыгарам» дей берет. Кыргызда жок андай сөз, бачагыңды чыгар. Мен түшүнбөй калдым да, ошко барганда коркуп калдым. Бул кандай бачак чыгарат болуп экен? Мен ошко барсам, бирөө бачагымды чыгарып кетсе. Үйгө келсем, мен аялым көрүп калып эле: «Апе, ботом, кана сенин бачагың?» Сен бачагыңды чыгарып кетиштиби? Эми биз кантип жашайбыз? Эми сен бачагың жок болсо, ким кол чаппаса, бачагын чыгарам. Өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолуктуңуздар. Биз өзүбүздүн сырттан келген конокторго, Кыргызстанга.